Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Амма бад. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз Лейлек сүлүктүү молдолору долбоорубузду улантабыз. Кудайым буюрса. Эми, туугандар, биз акыркы ошол эфирлерде көбүнчө жанакы «Биринчи кадам» медресесиндеги устаздар чакырып атканбыз. Мурдакы көрсөтүүдө дагы мен сиздерге убада бергенмин. Эмки сабакта, эмки эфирде Нурбек деген үкабызды чакырабыз деген элем. Кудай буюрса, мына биз Нурбекти чакырдык, Нурбек келди. Анда биз ошол сөздү Нурбектин өзүнө берели. Бул Нурбек дагы ошол «Биринчи кадам» медресесинин негиздөөчүлөрүнөн, анан Ала Тоодо дагы ошонун бир эмеси, бир бөлүмү бар эле, филиалы. Ошол жерде дагы бир канча жыл ошол медресени жетектеп турган жигиттерден. Мында биздин эфирге кош келипсиң. Анда сен баягы эле суроолор, өзүңдү бир тааныштырып кетсең. Атың ким, атаңдын аты, Лейлектин кайсы айылынан болосуң, анан ошол кесектердин кайсы уруусунан болосуң? Ошону бир эскертип кетсең. Биринчиден, ассаламу алейкум. Чакырганыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ушинтип чакырып, ушинтип колдоп, жакшы идея, жакшы эмнелерди чыгарып атасыз. Алла Таалам сизге дагы ишиңизге ийгилик, берекесин берсин. Анан мен өзү Лейлек районунун Катыраң айылынан болом. Катыраң айылынын кире бериши бар, Шоро деген жер. Ошол жерде туулуп өскөнмүн. Атамдын аты Абубакир. Мен Абат уруусунан болом. Абаттын ичинде Чолой деген уруусу бар. Ошо Абаттын Чолоюнан болом. Өзүм 1984-жылы төрөлгөнмүн. Ошол мектепти бүтүп, мектептен кийин университетке тапшырып, университетте окуп жүрүп, ошолордон кийин уже башталып кетти да илим окуш жөнүндө. А негизи анда сен баягы илим жолду мектепте окуган эмессиң. Мектеп бүткөндөн кийин түшкөнсүң. Мектептен кийин университетте окуп жүрүп, ооба, дагы менин улуу агам бар, Ниматулла деп. Ал да сиздин шакиртиңиз болот, адашыңыз. Эми ошолор себепчи болуп калды. Мен мектепте окуп жүргөндө эми негизи мындай Түркияны көрүп калгандан, Стамбулду көрүп, ошол жака баргым келип жүрүп келип, университетте окуп жүрүп, филология факультетине тапшыргам, Чүй университетине. Чүй университети. Анан экинчи курста окуп атканда Бишкекке келип, бияктан Манас университетке умтулуп барып, Манас университетке даярдык кылып, Манас университетине кирип, экзамендерден катышып, бирок экзаменин өткөнмүн, кандай жол болгонун билбейм, кетпей калгам да. Ошентип Түркияга кете албадым деп жүрүп, анан ошол агам Ниматулла себепчи болуп, ошентип кирип, дин үйрөнүп калды да. Биринчи намаз окуп, динди үйрөнүп баштаганда ошо башкача болдум. Түркияга барыш арзуум болуп, ошонун аркасынан акырын динди үйрөнүп, намаз окуп, ошентип. Демек, баягы Түркияга болгон кызыгуу дин үйрөнүүгө алып келиптир да. Алып келип кетти. Мен динди үйрөнсөм, анан Түркияга барып, ал жактан улантам. Ошондой максат. Болду. Биринчи баштаганбыз, анан буякта как институт катары түшүнчү элем мен. Диний багыт эмес, анан кечинде отурсам, мага биринчи ошол бир устазыбыз бар азыр ушул жерде. Умар деген устаз, ошол отуруп мага бир жакшы сөзүн айткан. Түркияга баргың келеби дегенде, ооба, баргым келет, Стамбулга барам, Стамбулда окугум келет. Ошо бизнес жагынан окуймун, эмне кылам деп сүйлөшүп отурганда айткан: Түркияга барыш үчүн биринчи динди билишиң керек, намаз окушуң керек. Ал жакта баардык мусулмандар жашайт. Андай намаз окубаган эмнелер ал жерде кантип жүрөсүң дегендей сөздөрдү айткан да. Мага аябай катуу тийген. Анан атама айтканмын. Атам раматылык болуп кетти, атам ушундай болду, ушундай деп атат десем, алар атам да дин жолунда жүргөн адамдар эле. Өзү дин боюнда жүрүп, эмнеде жүргөн. Биздин чоң аталарыбыз дагы эмнелерде только динде жүргөн адамдар эле. Анан түшүнгөндө мен ойлойм, ошо аталарыбыздын дубалары менен, чоң аталарыбыздын дубалары менен кайта эле ошо динди таап, динге окуп баштадык го деп. Ошондо сен университетти бүткөндөн кийин «Биринчи кадамда» окуп калдыңбы баягы Ниматулланын колунда? Мен университетте экинчи курстан эмнеден алып туруп, токтотуп туруп, академия сыяктуу алып чыгып кеткенмин. Чыгып Алматыда окудум. Алматыда бир жыл окуп, Алматыдан Чимкентке барып, Чимкентте дагы, Казакстанда жүрүп, дагы бир жыл окуп, кайта келип, ошол «Биринчи кадамда» төртүнчү курста окуп калдым. А, демек, сен дин жаатында Алматыдан баштадың. Алматы, Чимкент, анан Бишкекте ошо барып бир аз жүрүп, Бишкекте 5-6 ай жүрүп, анан кийин Казакстанга кетип калдым, Алматыга. Ошол жакта баштадым. Тасрифти, нахвти ошо Казакстанда окудум. Кафияны бүтүп, анан бул жака келдик. Машалла. Ошентип келип баштап окуп калдык. Мына 2007ден бери Алла насип кылып, Аллахтын диниге кызмат кылып, эми негизгиси кызмат кылуу, сиздердин аркаңыздарда эмне кылып атабыз го. Алла Таала өзү сүйгөн кулуну динине кызмат кылдырат дейт го. Ошентип чуркап атабыз. Сеники анда баягы пайгамбарыбыздай хижрат менен башталган экен да дин жолуң, а? Сразу эле динди окуганда Казакстанга хижрат кылып, ал шаардан кийин Чимкентке которулуп. Эми Кыргызстандын ичинде болсо, может быть, окубай калышым да мүмкүн эле. Мен динге эмес, мен ушу дүйнөлүк эмне боюнча көбүрөөк умтулуп окуймун деп кадам таштап жүрүп аттым эле. Алла насип кылды, мына дүйнөлүк жагында деле окуп, дипломдарды алдык. Биринчи эмне кесибим боюнча дагы филология эмнени бүтүрүп, экинчи кесибим юридический боюнча бүтүрүп, юридический боюнча дагы магистратура кандидатский эмнеге чейин чыгарып, азыр докторскийиме чейин эмне кылдым. Докторскийимди токтотуп турам, уже баштаганмын да докторскийимди да, юридический боюнча дагы. А дин боюнча 2007ден бери ушинтип чуркап кызмат кылып атабыз элибизге, жерибизге. Анан ошол баягы, Нурбек, мындай, дин боюнча сен, мисалы, окууну бүттүң, анан дин ишмердүүлүк кайсы жылы башталды, кантип башталып калды дин жаатында жумуш? Жумуш ушул Стамбулга барып, 2005тин акырында кеткем. Стамбулда окуп, ошол жакта жүрүп, ал жерде илимдүү адамдардан сабак алып жүрүп, мисалы, Кудури китепти кайтадан бир сере окуп чыккам. Ошол жерде окуп, Кудуринин ичиндеги эмнелерди кызыгып, анан тафсирден, эмнеден окуп, Имам Раббанинин Мектубат китеби бар го, ошонун окуп, ошонун анан ичимде эмне башталды да, бир сүйүү, кайта кызмат кылам, элге кызмат кылам деген кадам ошол жактан башталып, кайта келип 2007ден баштадык. Демек, максатыңа жетипсиң да, Стамбулга барган экенсиң да. Бардык, жеттик, альхамдулилля. Барып, Стамбулда көрүп, ошол жерде дагы окуп келдик. Анан, туугандар, мисалы, ар бир нерсеге бир нерсе себепчи болот да. Мен ошо ислам университетиндеги студенттерге баягы элдерден акча жыйнап, спонсор издеп, жанагы китептерди алып келип койдук да библиотекага вакыф катары. Ошондо Мутунул Акайд деген китепти ошол жерден сүйлөштүк, бир магазинден сүйлөштүк. Ошондо Нурбекке чалып калдым: «Нурбек, ошондой китеп», — десем, «Нимат аба, — деди, — Лалели жакта ошол жерде менин бир таанышым бар, ошого барсын, ал арзаныраак берет, алар Ливиядан түз алып келет китебини», — деди да. Анан мен ошол шакиртимди ошол жака жөнөттүм. Барсам, ошол жерден бир 2 доллар айырма болуп калды, арзаныраак болду дагы. Ошол жерде биз ала турган 400 китебибиз 500 китеп болуп калды да. Бул дагы ошол убакытка койгон китептерге бул Стамбулда окугандыгы себеп болду да. Ошол жерде баягы кайсы магазиндерде, каерде арзан китепканаларды билет экен, ошо китепти алдырганда ошо Нурбек укам дагы себепчи болду. Ошол жерде сенин дагы салымың бар. Акчаны кошпосоң дагы, ошону баасынын түшүрүп, 100 китеп ашыкча келишиге сенин салымың бар ошол жерде. Мен өзүм мектепте окуп жүргөндө дагы китеп окуганга кызыгат элем. Мен 11-класс бүтүп атканда Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын баарын окуп бүткөн элем. Кууп окуп отуруп алып, мал айдасак да, эмне кылсак да, китеп окуйт элем. Анан келип, ошол Түркияга барып окуп келгенден кийин да кызыгып, китеп, только китеп алдырып, ушул Стамбулда кай жерде арзан китеп бар, кандай китеп алсак болот, өзүбүздүн ханафи мазхабы боюнча фыкыхты болсун, акаид болсун, тафсир китептер болсун, ошентип китептерге кызыгып алып келип, ошо боюнча окуп, эмне кылып атабыз. Өзү китеп окуганды жакшы көрөм. Алхамдулилля. Анан ошол диний ишмердүүлүк кайсыл жерден башталды? Себеби мен билгенден, мен ошо баламды окутканда, ошо медресеси, ал убакта медресеси мектеби менен чогуу эле, ошондо Ала Тоодо окутканда, ошондо сен директор элең ошол убакта. 2007 Чүй Карпинкада биринчи кадамга келип, ошол жерде бир жылдай кызмат кылып, анан азыркы умра боюнча кызмат саякат барго, умра компанияга ташып жүргөн, ал жерде дагы бир жылга жакын кызмат кылып, ошентип айланып, анан 2010 Ала Тоого бардым. Ошко болгондон кийин Ала Тоого барып, Ала Тоодо ошо балдар менен эмне кылдырып жүрүп. Ала Тоо дегенде, туугандар, жанакы эмеге Кой Таштын ары жагында Ала Тоо совхоз деп коет. Ошол жерде бул биринчи кадамдын филиал болуп калат ошондо. Ошол филиал катары, бирок Филиал катары ошол жерде медресе бар өзүнчө эле. Бир медресе ачылган эле, Ала Тоо медресеси деп. Жаш Үмүт, өзү негизи документи Жаш Үмүт кайрымдуулук Жаш Үмүт. мекемеси эле. Ошол жерге 2010 бардык, 2018ге чейин ал жерде кызмат кылдык. Кудайга шүгүр, канчалаган балдарга, негизи мектеп программасы боюнча да, илим боюнча дагы эки багытта кетет элек. Канча балдардын мектеби менен бирге Куранды үйрөнүшкө, динди үйрөнүшкө, Аллахты таанышка себепчи болдук деген кеңири үмүт менен айта алам. Ал жерде канча жыл эмгектендиң? Ал жерде шарты кандай эле ошол медреседе? Ал жер эми мамлекеттики биринчиден, анан экинчиден аренда, эски здание. Бизде бир сөз бар го, 67-жылы курулган бир здание эле, аны түздөш, оңош, 80ге чыккан адамды канча боесоң дагы эле жашарта албайсың дегендей. Ошол жашоо боюнча 8 жыл эмгек кылдым мен ал жерде. 8 жыл ал медреседе кызмат кылдык 2018ге чейин. Анан 2018ден кийин биякта, шаарда, Алтын кызмат кылдык, балдардын мектеби боюнча ал жерде. Алтын уя демекчи, эми ошол алтын уя жөнүндө дагы бир маалымат бере кетсең. Себеби баягы биринчи кадам жөнүндө көпчүлүк уже билет. Анан алтын уя деген бул эмне, мектеппи бул же медресеби, бул кандай ишкана? Алтын уя 2009 ачылып. Мектеп балдарына программа боюнча ачылган эле. Ал жерде дагы биринчи ачылышына бизди эми ачылды, себепчи болдук да. Биз ошол жерде бир 6 айдай мүдүрлүк кылып, 7 ай, 8 айга жакын эмне кылып, эмгектенип, билим алуу боюнча көбүнчө ата энеси болбогон же болбосо бирөөсү жок балдар боюнча окутуп, кадам таштадык. Миңдеген балдар окуп чыкты ал жерде дагы. Алтын Уяны биринчи ачып, азыр Алтын Уя мектеп боюнча калды. Алтын Уяда мектебинде окутабыз дүйнөлүк эмне боюнча, арасында 1,5-2 саат диний багыт боюнча дагы ушундай кадам таштап окутат элек. Азыр жаңы мыйзамдар боюнча азыр уже мектеп боюнча калды программа. Мектеп эле боюнча. Ошентип, азыр мектеп боюнча Алтын Уяны окуттуруп, балдар окуп атат. Азыр бул жерде кыздар медресеси бар, Султан Ахмат деп. Мына бир жыл болуп калды, 2025тен бери Султан Ахмат кыздар медресесинде кыздар да эмгектенип атабыз. Киргизия 1де, Талай көчөсү 48де. Киргизияда. Эмнеде, ошол жерде жайгашкан. Кудайга шүгүр, азыр 90дон ашык кыздарыбыз бар, илим алып үйрөнүп атат. Эмне үчүн десеңиз, кыз бала башка болот экен. Биз, эркектер, дүйнөнү канчалык айлансак да, кече күндүз жатсак, турсак да, кыздарыбызга ээ чыгыш керек экен. «Энеси оңолбогон эзелтеден оңолбойт» деп сөз бар экен аталарыбызда. Бул сөздүн астында канчалаган тонналап китеп жазсаңыз дагы, астынан чыкпай турган. Биз билесиз эми, аталарыбыздын сөздөрү, ар бир сөз кибар калам дегендей эле эмне кылынат экен. Мисалы, атасы жиндүү болгондун балдарынын бирөөсү эле жиндүү болот дейт, а энеси жиндүү болгондун балдарынын баардыгы жиндүү болот деген сөз бар го. Муну бошунан айтылган. Атасы жиндинин бирөөсү жинди, энеси жиндинин баарысы жинди деп коет. Ошол сөздөр айтылат го, ошондой болот экен деп. Азыр кыз балдар, азыр көбүнчө коомчулукта карасаңыз, биздин кыздар андай болду, биздин кыздар манандай болду деген сөздөр өтө көп айтылып атат. А бирок кыз балдарга мээнет кылынып, кыз балдарга динди үйрөтүп, кыз балдарга назик болот го, кадам таштап, ошо кыз балдар үчүн эмне кылган адамдар өтө аз болуп атпайбы. Азыр өзүмө бир максат койдум. Мына 20 жылда эркек балдар боюнча иштеп жүрдүм. Мындан кийин, Аллах насип кылса, иншалла, өзүбүздүн карындаштарыбызга, кыздарыбызга эмгек кылабыз, дин үйрөтөбүз, куран жаттап, илим жагынан канчалаган кыздарыбызды чыгарабыз, канчалаган кыздарыбызды дин үйрөнүшүнө себепчи болобуз деген максатта кадам таштадым да. Анда бул жерде мен азыр эми угуп атам, Султан Ахматтын мүдүрү сен экениң. Мен аяк бияка өткөндө көрүп калчу элем да, жанакы Гагаринде бир жол жээкте, Бак көчөсү менен кесилишинде. Бар, ал жерде азыр Алтын Уя кыздар медресеси, ал жер Алтын Уя. Алтын Уя болуп. Кыздардыкы. Султан Ахмат азыр ошо өйдө эмнеде, ал жерде расмий мүдүр башка, мен дагы ошол жерде расмий эмес, бирок мен кызмат кылам. Кызматчы. Эми ал Султан Ахмат бул окуу шарттары кандай? Себеби баягы элге бир маалымат берип кетели, себеби кыздарын кайсыл жака окутам деп билбей жүргөндөр болушу мүмкүн. Анан ал жер, мисалы, кандай багытта ачылган, канча жыл болду? Анан эгерде, мисалы, кызыккандар болсо, бир маалымат берип коелу кененирээк. Султан Ахмат кыздар медресеси, ал жерде кайрымдуулук мекеме да бар, медресе да бар. Медресе 4 жылдык медресе. Ал жерде 4 жыл окуп бүткөндө ислам институтунун дипломун ала алат. Анан тасриф окулат, сарф илимдери окулат, нахв илимдери окулат, фыкх китептен фыкх окулат. Өзүбүздүн эмне дейт го, дастур салтыбыз болгон исламый салт менен эле, өзүбүздүн Орто Азиянын эле эмнеси боюнча окутулат. Ошол 4 Ханафи мазхабы, Матуриди акыйдасы. Акыйда, Матуриди, Тахавия азыр башталды, эмне кылдырып атат өзү. Акыйдадан шерхул акаид, акаид окулат, акаиди насафи окулат. Ошол фыкхтан дагы Нуризак окулат, Кудури шерип окулат. Нахивтен болсо кафияга чейин окулуп атат. Эми эмне, билесиз да, мия деп коет, бина, изхар, анан кафия китептери окулат, Ибн Хажибтин чоң китептери эмне кылынат. Машалла. Ал жерде ошол медресе, демек, ислам институту деп диплом алат. Диплом бере алат. Муфтияттын астындагы, муфтият менен бирге, муфтияттын программасынын астында кызмат кылып атабыз. Муфтияттан кадимкидей диплом берип, кудайга шүгүр. Ал жерде жатаканасы, тамак ашы мененби? Тамак ашы, жатаканасы. Бири 4 жылдык окулат, биринчи курстан төртүнчү курска чейин. Тогузду бүткөн кыздарыбызды алып атабыз. Ал кыздар документтерин, эмнелерин кылып, азыр быйыл жаңы ачылбадыбы, дистанционный мектеби менен бирге окуп алат. 10-, 11-классты дистанционный дагы окуп атат, аттестат дагы алат, Аллах насип кылса, диплом дагы алат да. Эки жагынан дагы, эки канат менен, кудай буюрса, элге кызмат кылат деп кадам таштап атабыз. Альхамдулилля. Бирок канча жылдан бери кызмат кылып келатат, канчалаган кыздарыбыз окуп чыгып атат. Бул жерде анан контракт мененби же бекерби? Же азыр мындай бүт эле окуу жайлар контракт болуп калбадыбы? Жок, негизи контракт кээ бир бизде бар, адамдын шартына карата кылынат. Мүмкүнчүлүгү бар адамдар кадимкидей эле жардам берип атат. Берген жардамыбыз деле ошо нанына, эмнесиге жете тургандай кылып жардам берип, кадам ташталып атат. Ошо мен балам дагы ошол эмеде, Ала Тоодо окуганда кичине баягы символический төлөйт элек. Мындай эсептегенде, ошол биздин берген 1,5 миң айына нанына жетпейт да негизи, мындай алып карагандачы. Бирок ошондо эле бере албаган семьялар бар эле да ошол убакта. Азыр деле бар. Эмне кылат эми? Бул жерде илим негизиси мээнет кылып, тырышып окуганга жугат экен да. Алла Таалам эмне жасаттырып, ушундай. Бул жерде анан диний жаатында дагы кандай кызматтарды кылып жатасың? Диний багытында азыр эми негизгиси кыздар окуй турган медреселерге кызмат кылам деп чуркап атам. Мен өзүмө бир максат койгонмун: аябай чоң, 200, 300 кыз окуй тургандай бир мекемелерди ачса, канча жерге бир кыздарыбыз окуй турган, билим алса деп. Неге десеңиз, Имам Азам Абу Ханифенин апасынын кандай адам эле, ошондой татынакай, ыймандуу апабыз Имам Азам биздин мазхабтын имамыны төрөдү. Абдулла ибн Мубаракты караң, кандай такыба бир аялдан, канчалык көңүл бурган аялдан ушунча мындай кылат. Бир эле сөз мага жагат Имам Азамдын: 7 жашында Куранды жаттап келип айтат го: «Апа, мен Куранды жаттадым», — десе, «Эгер атаң агып келген алманы тиштебегенде, сен 5 жашта жаттайт элең», — деп. Ошондой такыба, илимдүү кыздарыбыздын чыгышына, ушундай жакшы азыр динге кызмат кылып атканы, ошол Чубак ажыбыз болсун, Абдышкүр дамла болсун, Максат дамла болсун, канчалаган дамлаларыбызды деле ошо апалар дүйнөгө алып келди да. Ошондой динди билген, такыбалыктан ушунчалык илимдүүлөр алып келди. Ошондой кыздарыбыз чыкса, дагы да элибизге, жерибизге кызмат кыла турган канчалаган илимдүү жигиттерди, илимдүү кыздарды алып келгенине себепчи болобуз деген кадам менен жакшы бир медреселерди ачканга ниет кылып, кадам таштап атам. Азыр бир проект коюп, айланамда тааныштар менен бөлүшүп таштап атабыз. Иншалла, дубаларыңыздар менен, жардамдарыңыздар менен ушундай бир 200, 300 кыз кирип окуп, илим алып чыга турган жерлерди ачсам деген максатым бар. Иншалла, машалла. Аллахым ниетиңди, тилегиңди берсин. Анан эме, Нурбек, бул жерде ошо бизде ар бир келген коногубуз мына эфирден пайдаланып, азыркы жаштарга же жалпы элгеби өзүнүн бир насаатынбы же бир сунушунбу айтат да. Сен азыркы жаштарга же болбосо жалпы элге эмне деп өзүңдүн бир насаатыңды айтат элең? Мына камераны карап туруп бир айтып койсоң. Негизи биз насаат айта турган даражада эмеспиз. Аркаңыздарда, иншалла, дуа алып, кызмат кыла турган убакыттабыз. Алла Таалам насип кылса, мүмкүнчүлүк берсе, ошо жаштарыбыз үчүн, элибиз үчүн, жерибиз үчүн кызмат кылабыз. Азыр жаштарыбыз өтө жакшы, илимдүү, билимдүү. Мурда билесиз го, мечитке киргенде баян кылып койсо, угуп отурат эле. Азыр ар бир айтылган дамлалардын сөздөрү кайсы китепте айтылып атат, кайсы эмнеде айтылып атат деп, билим деңгээли да өтө көтөрүлдү да жаштарыбыздын дагы. Бул жигиттер жаштарыбызга кол көрсөтүп, динди үйрөтүп, негизи ошо дин менен жашай турган максатка себепчи болушсок дейм да. Канчалаган жаштарыбызга себепчи болуп, Орто Азияда, Кыргызстанда дин багытынан, альхамдулилля го, түшүнүктүү элде, жерибизде камкорлук жагынан, кол узатуу жагынан, жардам берүү жагынан, бүт жагынан дагы жаштарыбыз кандай биригет. Бул Кыргызстанды Алла Таалам ушу башкача кылып жаратып койгон да биздичи, кыргыз улутуну. Ошо жаштарыбызга илимди, билимди үйрөтсөк, динди үйрөтсөк, пайгамбарыбыздын мураскери болгон илимдүү аалымдарыбыздын аркасында жол басса деген ниеттемин. Алхамдулилля. Туугандар, биз ар бир эфирдин аягында бир хикая айтып көнгөнбүз. Мисалы, Харун Рашид деген падыша болгон, билесиздер. Харун Рашид өзүнүн ошол желдеттери менен Мадина шаарына барып туруп, мечитке кирген экен. Мечитте ошо Имам Маликти көрүп калыптыр. «Имам Малик, сен кандай дейсиң, мага бир сабак бербейсиңби?» — деген экен. Карасаңыздар, ошол падыша менен аалымдардын ортосунда кандай сөздөр болгон. Эме дептир: «Урматтуу падышам, илим барбайт, илимге адам өзү келиш керек», — дептир. «Болду, анда мен келем», — дептир. Келем десе, имам: «Падышам, убактында келиңиз, кечигип келип, элдерди аралап басып, башкаларга тоскоолдук жаратпаңыз», — дептир. Мындай десе, «Болду», — дептир. Анан имам сабак өтүп отурат дейт. Сабак өтүп отурса, Харун Рашид келди дейт. Жан жөкөлөр менен келиптир. Бирөөсү отуруш көтөрүп келиптир, отургучту койду, ошого отуруп алып, сабакты угуп отурат экен. Имам сабак берип атат дейт. Сабак берип атып караса, отуруучта отурат. Теманы өзгөртүп туруп: «Пайгамбарыбыздын хадиси бар: кимде ким өзүн жогору алса, Аллах Таала аны төмөн түшүрөт, ким өзүнү жөнөкөй алса, анын даражасын көтөрөт», — деген экен. Ошол замат Харун Рашид түшүндү дагы дейт, «Алла отуруш», — деп туруп, анан жерге отурду дейт. Көрбөйсүздөрбү? Ошондуктан, туугандар, биздин аалымдарыбыз мурда ошондой болгон. Кандай бир туура эмес ишти көргөн болсо, ошону ал башка мындай жетекчиби же жөнөкөй адамбы, ошону шариаттын чегинде айтып, түшүндүрүп койгон экен. Мына, туугандар, ошондуктан Кудай Таалам баардыгыбызды адилеттүүлүктөн эч качан тайдырбасын, Аллахым өзүнүн кызматынан эч качан ажыратпасын. Кана, Нурбек, анда бир дуа кылып кой. Амин. Алхамдулиллахи роббил аламин, ала кувватил муттакин, вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммад. Я Роббил аламин, ушу жакшы сөздөр айтылды. Алла Таалам элибизге, жерибизге тынчтык, амандык берсин. Эл жеринде кызмат кылып аткан адамдардын жүрөктөрүнө да ыйман салсын, туура жолуна адаштырбасын. Ооруп аткандарга Алла Таалам шыпа берсин, адашып жүргөндөргө да сыратул мустаким болгон туура жолуна салсын. Амин. Аалымдарыбызга Алла Таалам алган илимдери менен амал кылып, аркасынан элге туура жолго салууга себепчи кылсын. Ар бирибиздин үй бүлөбүзгө тынчтык, амандык, дайыма динге кызмат кылып, бул дүйнөдөн ыйман менен өтүүдү баарыбызга насип кылсын. Аллаху.